Томолой жетим Реме. 4-бөлүм. Табият менен кармаш. Кайрадан устатымды ээрчип сапарга чыктык. Устатымды ашып да кетпей, артта да калбай, энесин ээрчиген козудай келе бердим. Ооба, кайрадан күнгө куйкаланмай, кайрадан чаңга, баткакка, жаанга, каарга карабай жолулап келаттык. Алдыбыздан чыккан элге апендинин ролун ойноп, урматтуу көрүүчүлөрдүн чечекейин чеч кылып, жарпын жазуу үчүн ары карап ыйлап, бери карап күлүп жүрүүгө мажбур элем. Мурда деле ушундай жагдайларды башыман өткөргөнүм менен кайрадан талаа түздө өмүр өткөрүү кыйынга турду. Себеби киши жыргал жашоого, бактылуулукка тез көнүп кетет экен да, андай жашоодун кайра чыгышы, кыйын жашоого көнүүсү оңой эмес экен. Миздүү таштар таманды тешип, шамалга учкан топурак өпкөгө кирген кезде, калдайган чоң, бирок атканадан айырмасы жок мейманканаларда ичиндеги кебези түйдөк төшкөн жууркандарга оронуп жатканда, айла жок мисс Миллиган менен Артур көз алдыма тартылып турду. Баягы кичинекей экен деп сындап койгон күркөнү, анын ичинде жаткан түндөрдү сагынып баштадым. Кээде ойго чөмүлүп кетип, устатымдан калып калган учурлар болуп жатты. Ошентсе да ал киши мага жумшак мамиле кылып, ансызда араң бараткан жолдошун кайгыртпаганга, жолдун кыйынчылыктарын сездирбегенге аракет кылып жатты. Бирок анын ысымы бара-бара маектерде атала баштады. Ошентип отуруп, ал айым тууралуу эч тартынбай сүйлөшө баштадык. Бир ирет Виталис устатым менден: «Аябай жакшы көрчү белең аны?» деп сурап калды. Мен башымды ийкеп үн каткан жокмун. «Бир чети сеники да туура», деди. «Мен жокто сени багып, эч нерседен кем кылбай кам көргөн экен. Ал айым сый урматка, жакшы көрүлүүгө татыктуу. Бирок биз ушундай кылууга мажбур элек». «Мажбур болчумун. Аны эмне мажбурлап жатты экен?» Мен ушуга таакыр түшүнбөй койдум. Түшүнүүнүн кажети жокпу деп да ойлоп, менин тагдырымды ушул киши чечет эмеспи? Шакиртин ижарага алган соң, өз каалаганын кылып, өзү каалагандай тарбиялайт да деген ой менен устатым тууралуу күмөндүү ойлордон алыс болууга аракет кылдым. Балким, көк беттиги тарап оюнан кайтып, мисс Миллигандын сунушун кабыл алар. Ооба, балким. Акуу сүзү алчу каналдын жээги менен жүрүп отурдук. Менин эки көзүм тоолордо да, талааларда да эмес, так ошол каналда болчу. Ал кайык өтүп калса, досторумду дагы бир ирет көрүп каламбы деген үмүтүм бар эле. Акыры Франциянын аймагын чоң картадан карап, акуу сүзчү суу аралап өткөн айылдардан, негизи эле ошол аймактан чыгып кеткенибизди, жолду катар ал сууга жолукпаарыбызды билдим. Демек баары бүткөн экен. Үмүттөрүмдү да, түштөрүмдү да унутушум керек. Кээде түңүлүү да кишине чыйралтат окшобойбу? Мен да ошенткенге аракет кыла баштадым. Башка түйшүгү аз келгенсип, аба ырайы да бузула баштады. Себеби кыш жакындап келаткан эле. Күн сайын жаан жаап, жол жүрүүбүзгө тоскоолдук кылып жатты. Ылай жолдо басуу кадимкидей шайда алчу болду. Сет шаарынан кийин Дижон шаарына келгенбиз. Дижондон чыгып, бир топ алыстаган кезде Чучукка жеткен суукка туш болдук. Устатым эртерээк Парижге жетели деп аракет кылып жатты. Себеби кыш түшүп кала электе ал жактан бир канча оюн уюштурганга жетишип, аз да болсо акча таап алалы деген ниетте эле. Ал тургай кышты Парижде өткөрүп, күн ачык күндөрү деле оюндарыбызды көрсөтүп турушубуз керектигин айтты. Бирок же чөнтөгүбүздө ашыкча акча болбогон үчүнбү, же мен билбеген башка себептен уламбы, Айтур поездге да, башка унаага да түшүп алган жокпуз. Жонубузга жүктөрүбүздү көтөрүп алып, канчалаган километр жолду жөө басып жүрүп отурдук. Жолдордун кээси таштак болсо, кээси баткак. Алдыбыздан чыккан чычырканактарды аралап, көлчүгүнөн айланып жол бастык. Күн ачык күндөрү жол жээгиндеги айылдарга оюн көрсөтүп, бир аз акча чогултуп, азык түлүк сатып алчубуз да, сапарыбызды андан ары улачубуз. Бир айылдан оюн көрсөтүп чыккан кезибизде күн эчак түштөн ооп, кеч бешим болуп калган. Шамал улуп, устатым жоликордо суук тийип калбасын деп койнуна уруп алды. Көп өтпөй күн батып, каар себелеп кирди. Ар бир каар бүртүгү көпөлөктөй чарк айланып түшүп, тагдырына жазылган жерге конуп жатты. Жер бир аз жылуу болгондуктан алгачкы түшкөн каарлар ээрип кетти. Ошентип биз бараткан жолдорда акырындап агара баштады.
Жарым сааттан кийин каар маңдайдан уруп баштагандыктан артыбыз менен кетенчиктеп басууга туура келди. Баягы себелеп башталган каар күчөп отуруп, балбалактап жааганга өтүп, жер бетин тез эле акка боёду. Мындай кырдаалда Парижге жетүү мүмкүн эмес болчу. Бирок жок дегенде ага чейинки шаарлардын бири Труага жетсек жакшы болмок деп турсам, бороон башталып кетти. Труага жетпээрибизди билгем, деди устатым. Жок дегенде бир айылга жетип жыгылсак гана. Ооба, устатым айткандай бир айылга кирип, баш калкалабасак тоңуп өлөбүз го деп ойлодум. Бирок тегеректе айыл тургай кепе да жок болчу. Бороондо жакын турган айылды да көрө алчууда эмеспиз. Кудайдын салганын көрөрбүз. Алдыбыздан бирөө чыгаар деп, каар кечкен бойдон жолубузду уладык. Менин буттарым кыска болгондуктан каарды жирип бараттым. Ошентип бир маалда токойдун ичине киргенибизди байкадык. Токой бизди каардан коргой албаганы менен далдуу болуп, бороондун күчү аз экен. Жарым сааттан кийин уулган шамалдын үнү өчүп, каар күчөп жаа баштады. Буттарыбыз каарга оңой кирип кетип, бирок кайра суурулбай жатты. Мындай шумдукту эзели көргөн эмесмин. Жаш туруп мен баса албай калдым. Каарыган устатым кантты экен деп ойлонуп коем. Оюма да ар кандай коркунучтар келет. Алдыбыздан үй чыкпай калса, ай талаада тоңуп өлөбүзбү? Кокуса эч ким көрбөй калса, экөөбүздү жырткычтар жеп кетеби дейм. Ооба, мурда жырткыч айбанаттардан мынчалык коркуп көргөн эмесмин. Ичимден кудайлап, бул кырсыктан аман эсен куткар деп тиленип келаттым. Ушинтип жалбарып келатсам, Виталис устатым кол жаңсап бир нерсени көрсөттү. Тээ алыста чоң дөбөнүн түбүндө жыгаштан жасалган жаман кепе туруптур. Чатырын каар басып калганы менен тактайлардан урулган дубаалык караарып, терезеси менен эшиги да кепе экенин билгизип турду. Аны көрүп энем эгиз төрөгөндөй кубандым. Дароо кепени көздөй чуркадым. Бирок бул жүгүрүшүмдүн эмгектенгенден айырмасы жок эле. Же жолду таппайбыз. Себеби каар жерди басып калгандыктан жолда из да жок болчу. Виталис устатым кантсе да тажрыйбалуу эмеспи? Аны ээрчип отуруп кепеге жетип бардык. Кирпиги бизге чейин каарга чуулганып калганбыз. Жараткандан үмүт үзбөсөң эле күтүүсүз жерден жардамын берип, эшиктерди ачат тура. Ошентип коркунучтан кутулуп, жеңилдей түштүм. Кудум ажалдын уузунан кайра тарткандай сезилди. Кийимибиздеги каарларды силкип, суу болуп жабышып калгандарын тазалап алып, кепеге кирдик. Кудай жалгап чатырда тешик жок экен. Бирок жер таманында ачык терезесинен кирген каар үйүлүп жатыптыр. Аны тазалаган соң отуруп алып куржундагы азыктарды чыгарып тамактандык. Кепенин ичинде жыгаштан жасалган керебет менен кыштан жасалган очок бар экен. Аны көрүп сүйүнүчүбүз артты. Эшиктин алдында кутуруп ойноп жүргөн иттерди да үйгө киргизип тамактандырдык. Курсагы тойгон немелер тынч тура албай күрөшүп ойноп киришкенинен Виталис эшикке ойноп тургула, мен чакырганда киресиңер деп сыртка чыгарып койду да өзү от жагууга киришти. Кепенин бурчунда жаткан кургак чырпыктарды очокко калап, эшиктен каарда калган чоң жыгаштарды сындырып келип үстүнө таштады. От тутанып, жыгаштар чатырап күйүп баштады. Оттун жалыны үйдү да жарытып, бизди да жылытып кирди. Эх десең, оттун ушунчалык жагымдуу экенин билбептирмин. Бир күнү мисс Миллигандын таптаза үйүндө жатсам, бир күнү мынтип кепеде жатам. Адам баласынын башына эмнелер гана келбейт. Эң негизгиси, кандай шартка туш болсоң да, жашооңо, маңдайга жазган тагдырыңа ыраазы болсоң, ошондо жашоонун даамы чыгат тура. Ушундай маалда мындан өткөн жылуу үй барбы биз үчүн? Ооба, жаратканга шүгүр деп ыраазы болуп отурдум. Себеби курсагыбыз тойду. Жылынган отубуз бар, үстүбүздө үй. Ыраазы болуп баштаган кезде от денемди гана эмес, чучуктарыма, жүрөгүмө чейин жылытып кирди. От жылыттыбы, же сезимдерби? Аны биле алганым жок. Саат канча болуп калганын билгим келди. Бирок муну сурай алмак эмесмин. Себеби устатым сот чыгарган чечимден улам айып төлөп, көп чыгымга учураптыр. Андан соң кыш келатат деп мага Дижондон тон сатып берген. Тонду алаарда саатын сатып жиберген болчу. Балам, көзүң жумула баштады. Укта, деди бир маалда. Мен уйкум келгенде сени ойготом. Отту өчүрбөй жагып турушубуз керек. Ошон үчүн кезектешип уктайлы. Жыгач дегенин көмүрдөй болуп көпкө күйбөйт. Тез эле өчүп калат.
Устатымдын буйругун эки кылчу эмесмин. Дароо жыгач керебетке буутсунуп жаттым да уйкуга кеттим. Канча уктаганымды билбейм. Бирок бир маалда устатым ийнимден тартып ойготту. Эшик дагы деле капкараңгы экен. Демек дагы эле түн экен деп ойлоп койдум. От жатырап күйүп, кепи кадимкидей жылып калыптыр. Иттер болсо босогодо уктап жатышат. Тур балам, мен чыдабай албай калдым. Сени ойготпой уктап калсам, от өчүп калчудай. Кезек сенде. Отундарды сындырып тиги жерге коюп койдум. Отду өчүрө көрбө макулбу? Деди. Виталий устатым чындап камкор киши эле. Мени убара болбосун деп отундарды сындырып очоктун жанына тизип койгон экен. Менин жумушум болгону жан баштап жатып алып, отунду очокко ыргытып коймой экен, дедим ичимден. Устатым кездемеге оролгон жоликорду койнуна алып жатаар замат коңгуроктун үнү чыга баштады. Жан баштап жатып алып, жалындын бийлегенин, оттун учкандары каанда учуп жатканын көрүп, кыялданып кирдим. Тизилип турган отундарды 10-15 мүнөттө бир очокко ыргытып коймой, андан башка кылаарга ишим же сүйлөшөргө кишим жок. Көп өтпөй тажай баштадым. Ошентип жата берип, оттун табы да себеп болдубу? Айтор акырындан көзүм илине баштады. Ана турам, мына турам деп жатып, кантип уктап кеткенимди сезбей калыптырмын. Арадан канча саат өткөнүн билбейм. Бир маалда иттин ажылдаганынан улам секирип турдум. Виталис да башын көтөрүп, эмне болду деп кыйкырды итке. Андан соң мени карап, кокуй, уктап калдың беле деп сүйлөндү. Ордунан туруп, оттун өчүп баратканын көрдү. От өчүп калган турбайбы? Эмнеге мөөнөтүңдү так өткөргөн жоксуң? Беркиттер кайда? Деп кыйкырды мага. Карасам, Капи тынбай үрүп жатыптыр. Бир каалгага барып үрүп, кайра куйругун чатына кыпчып, биздин жаныбызга келип чебеленет. Сырттан башка иттердин да ачылдаган үндөрү угулду. Кепенин артынан кыңшылап уулуган иттерге Капи жооп кайтарып жатты окшойт. Сырттан чыккан аянычтуу үн Дольченики экенин тааныганда жүрөгүм болктой түштү. Дароо сыртты көздөй чуркап, каалгага жетип эми туткасын кармаган кезде устатым. Токто, а дегенде отту тутандыр деп мени токтотуп койду. Мен очокко от калап жатканда, ал очоктун четинде учу кызарып, чоктонуп турган чыканактай жыгачты үйлүп жатып кайра тутантты. Андан соң аны шаманадай кылып көтөрүп алып, эшикке чыгып баратып, жүргүлө, Капи экөөң мени ээрчигиле, эмне болуп жатканын билип келели деди. Эшикти ачаары менен тээ алыстан кулак мени жеп уулуган үндөр угулду. Сыртка чыгып кеткен Капи шарт бурулуп, устатымдын алаасына жашынды. Виталис устат, карышкырлар бар экен деди. Зербино менен Дольче кайда? Бул суроосуна жооп бере алган жокмун. Ооба, ал эки ит мен уктап жатканда чыгып кетишкен окшойт. Уялганыман жерге кирип кетким келди. Карышкырлар биздин иттерди жеп кеткен болсочу, деп сарсанаа боло баштадым. Өкүнгөн бойдон сыртка чыктым. Кепени айланып артын карасак, ит да, карышкыр да жок экен. Тек гана бир канча из жатканын көрдүк. Устатым, изде Капи, изде деди. Өзү да жөн турбай, берки эки итке тиешелүү ышкырыктарды ышкырып, аларды чакырып жатты. Бирок жооп келген жок. Шамананын жарыгына айланабыз гана көрүнгөнү болбосо, жарыды биздей алган жокпуз. Устатым тынчсызданып жатты. Аларды карышкырлар таап кеткен окшойт. Эмнеге уктадың? Эшикти бекитип жатсам болмок экен. Аттың, таакыр эле уктабай койбойт белем муну билгенде, деп ачууланып сүйлөнүп кирди. Кашайып калгырдыкы, уктабай отурсам эмне, деп өзүмдү өзүм жемелеп жаттым. Алардын жоголушуна себепкер экенимди билгендиктен Виталис устатыма караганда көбүрөөк санаркап убайымга баттым. Эки жакты элеңдеп карап кыйкырып коем. Устатым, ышкырыгыма жооп беришпегендигине караганда абдан алыс кетишкен окшойт деди. Колубузда короңгудай куралыбыз жок болгондон кийин кепеге кайта бергенибиз дурус. Болбосо карышкырлардын жемине айланабыз. Ооба, ойгоо болгонумда иттерди сыртка чыгарбай алып калмакмын. Бирок мындай болуп кетерин ким билиптир. Мен деле уктайын деген эмесмин да. Жада калбай эле ары бери басып, бетимди кар менен жууп турсам эмне? Эми досторумду мындан ары көрбөй каламбы? Ушинтип миң түрдүү ойлорду ойлогончо, устатымдын артынан кепени көздөй жөнөдүм. Жолду катар эки жака көз салып, шыбыш угулабы деп кулак түрүп келдим. Бирок коюу караңгыда, дабыш да, караан да көрүнбөдү.
Бечелден жөтүл кетпейт дегендей кепеге келсек, бизди дагы бир жагымсыз окуя күтүп жатыптыр. Жоликордун дайыны жок. Кепеден чыгаарда жагып кеткен отум үйдү күйгүзгүдөй кылып жаркыдып турганы менен эч бир бурчтан маймылды таба албай койдук. Үстүндөгү жабуусу очоктун жанында жатат. Анысын кармасак эч акын уздап калыптыр. Демек чыкканына көп болгон. Мен кыйкырдым, устатым ышкырды. Бирок таакырдабыш жок. Шаманабызды көтөрүп алып кайрадан сыртка чыктык. 10-15 мүнөттөй ары бери басып издеген соң аргасыз кепеге келдик. Устатымдын өңү кубарып, таңды күтүшүбүз керек деп ашын мыкчыган бойдон очоктун жанына отурду. Аны да карышкырлар жеп кеттиби деп тыбырчыладым. Жок деди. Карышкырлар жарык жерге, от бар жерге жолобойт. Биз чыккандан кийин алды артыбыздан чыгып бир жерге жашынып калса керек. Мен суукта тоңуп калбаса экен деп коркуп жатам. Бул суукта жүнү жукан эме бат эле өлүп калат. Көпкө чейин тунчурап отурду. Бир маалда селт эте ордунан тура калып, эшикти ачып сыртты тыңшап, эки жакты караган соң кайра келип отурду. Ошентип улам сыртты акмаалап жатып таң атырдык. Жерге жарык кирээр замат сыртка чыктык. Кепени айланып издеп баштаган кезде Капи өйдө карап үрүп кирди. Демек Жоликор жерде эмес, бакта деген ойго келип, бактардын башын карай баштадык. Ит карап алып үрүп жаткан дүпүйгөн чоң бактын башында бир бутакка жабышып алып үшүп турган маймылды көргөндө сүйүнүп кеттик. Көрсө, биз кепеден чыккандан кийин жалгыз калган эме карышкырдан коркконбу, Айтор бакка чыга качкан экен. Ансыз деле суукка чыдамы жок неме тоңуп калса керек. Устатым үн салып чакырганда жүгүрүп түшөт го дегем, бирок тиги былк этип да койгон жок. Байкуш жаныбар тоңгонунан кыймылдай албай калыптыр. Ансыз да күнөөлүү болуп турган жаным айбымды аазда болсо жуугум келип бакка тырмыша баштадым. Акыры араң дегенде маймылга жатып, жерге түшүрүп кепеге алып кирдик. Аны төшөнчүгө ороп коюп, кепенин эшигин бекиттик да иттерди издеп чыктык. Иттердин изи менен белгисиз тарапты көздөй жөнөдүк. Бирок көп деле баскан жокпуз. Бул жол менен 30 кадам баскандан кийин түндө болуп өткөн ачуу чындыкты көрдүк. Каарга аралашып жаткан эттен жүндөрүн, кочкул кызыл кандар баарын айгинелеп турду. Ооба, аябай салгылашышкан экен. Каар тапталып, кээ бир жерлер оюлуп калыптыр. Бирок эч бир жерден эттин сөөгү байкалбайт. Дагы нары басып, из менен кошо чубурган канды көрүп, иттердин тирүү экенинен түңүлдүк. Карышкырлар жанагы жерден өлтүрүп жеп баштаганда биз сыртка чыккан окшойбуз. Анан алар отту көргөндө иттерди ээн жерге алып барып жеш үчүн көтөрүп качышса керек. Ошентип иттерибизден түңүлүп кайра кайттык. Эх, байкуш, Зербина, кайранды өлчү. Байкуш досторум, жолдошубуз эле, коргоочубуз эле. Даалай жакшы күндөрдү, даалай оор күндөрдү чогуу өткөрдүк. Чогуу жүрүп нан таап жечүбүз. Мен үчүн алардын орду бөтөнчө болчу. Устатым абакта жаткан кезде жан жолдош болуп жалгыз калтырышкан эмес. Кайгымды да, кубанычымды да тең бөлүшүп жүрүштү. Эң жаманы, эң кайгылуусу алардын өлүмүнө өзүм күнөөлүү болуп калганым болду. Виталис мага эмне десе да, кандай кылса да туура болмок. Мени урутсун, ал тургай сабасын, мен ошого татыктуумун деп аттым ичимден. Бирок ал мени урушмак турсун, үндөгөн да жок. Эч нерсеге маани бербей тунчурап, башын мыкчып жер карап отурду. Кейпи мындан кийин кимдер менен кантип оюн көрсөтүп, кантип нан таап жейбиз деп кайгырып отурса керек. Жоликор. Ошентип Жоликор катуу ооруп баштады. Болгон аракетибизди жумшап, тирүү алып калыш үчүн болушунча аракет кылдык. Очоктун түбүнө жаткырып, денесин орогон кездемени мал-маалы менен ысыттык. Бирок жаныбызда ага бергидей ысык тамак да, дары да жок эле. Виталис байкуштун титиреп жатканын карап туруп, тезирээк бир айыл таппасак болбойт деди. Болбосо муну да өлтүрүп алабыз. Же жолдо өлүп калаар бекен. Айтор Кудайдын салганын көрөбүз да. Кеттик. Башка чарабыз жок эле. Кездемени очуку кактап жакшылап ысыткан соң, Жоликорду ороп алып жолго чыктык. Кепеден чыгып бир аз баскандан кийин Капинин көңүл кош элең-салаң басып келатканын, улам-улам достору жырткычтарга жем болгон жерди карап жатканын байкадык. Ит болсо да сезими бар да, досторун жоктоп келатты.
Жол кар болгон үчүн бут шилтеп басуу кыйынчылык туудуруп жатты. 2-3 саат жол жүргөндөн кийин бир чоң дөбөгө кептелдик. Аны 3 саат дегенде араң ашып өткөндө алдыбыздан чоң айыл чыкты. Көрүнгөн тоонун алысы жок деп кайратыбызды жыйып, акыркы күчүбүз менен кадам шилтеп айылга кирип келдик. Демейде арзан мейманканаларды караштырып жүрчү устатым ошол күнгө чейин мен көрбөгөн 2 кабаттуу жакшы мейманканага кирди. Виталис устат бай мырзалардай каадаланып, мейманкананын кожоюнан эң жылуу бөлмөсүн сурады. Кожоюн кызматкерине бизге керектүү бөлмөнү айтып, көрсөтүп коюуну тапшырды. Аны ээрчи барып бөлмөбүзгө кирдик. Кызматкер меште жагып жаткан кезде устатым мага «Тезирээк төшөккө чүмкөнүп жат» деп буйрук берди. Эч нерсе түшүнгөн жокмун, бирок дароо жууркандын астына кийимчен кирип кеттим. Жылуу бөлмөдө чүмкөнүп жатканым үчүн тез эле ысып чыктым. «Канчалык ысысаң, ошончолук жакшы», деп койду устатым. Дем жетпей кыйналып, көз шал болуп тердей баштадым. Ичимен мен эмес, Жоли корду туумчулабайбы деп ойлонуп коем. От дуулдап күйүп чыккан кезде Виталис маймылду оттун табына кактап, ары бери оодара баштады. Аны көргөн кызматчы кыз таң калып, жалдырап эле туруп калды. Маймылды жылыткан соң «Сен жакшы эле жылыдыңбы?» деп сурады менден. «Ысыктан өлөйүн деп калдым», дедим. «Анда жакшы экен», деди. «Ме, муну да койнуңа салып жылыт. Жакшыла боро». Жоли корду менин койнума жаткырды. Дайыма тыбырчылап жөн турбаган, чапчан кыймыл аракеттери менен боорубузду эзип, көңүлүбүздү көтөргөн маймылыбыз эми мынтип кыймылсыз суук жатат. Араң эле жаны калыптыр байкуштун. Устатым ашканага түшүп, бир табак ысык сорпо көтөрүп келди. Жоли корго ичиргенге аракет кылды эле, ал оозун ачканга алы келбей соолуп жата берди. Бакырайган көздөрүн жалдыратып бизди эле карайт. «Кудум мени жайыма койгулачы, көрбөй атасыңарбы? Алым жок» дегенсип жалбыройт. Ооба, катуу ооруп жатканын үчөөбүз тең сезип турдук. Виталис устат «Сорпону сен ичип сал», деди мага. «Төшөктөн чыкпай жатып тур. Мен дарыгер чакырып келейин». Бөлмөдөн чыгып кетип, бир топтон кийин дарыгер ээрчитип келди. Мен жылуу бөлмөдө калың жууркан жамынып жатканым үчүн бүткөн боюман тер кетип албырып жаткам. Дарыгер чекемди басып көрүп, дене табы абдан көтөрүлүп кеткен турбайбы? Катуу ооруп жаткан го, деди. Мен болсо койнумдагы Жоли корду көрсөтүп, «Мен эмес, бул ооруп жатат», дедим. Тиги дарыгер устатыма кайрылып, «Бул эмне деп жатат? Жөөлүп калган го», деди. Виталис абалды түшүндүргөндө дарыгер ачууланып кирди. «Эмне деп жатасыз?» деп кыйкырды ал. «Кыштын ушундай суугунда кайдагы бир маймыл үчүн чакыртканыңызга жол болсун». Кайра кетүүгө камданып көрмөсүн кийип баштады эле. Устатым аны токтотуп алып, өзүнүн эмне иш кылаарын, кандай күндө жашап келатканын, бул маймылдын биз үчүн канчалык баалуу экенин, ушул жаныбардын арты менен нан таап жээрин айтып жатып араң алып калды. Виталистин жылуу сөзүнө жибеген дарыгер маймылды текшерип карай баштады. Көрсө кичинекей досубуздун өпкөсү кагынып калган экен. Бир баракка бир канча дарынын атын жазды да Виталистин колуна карматып, ден соолук тилеп бөлмөдөн чыгып кетти. Ошол күндөн тартып Жоли кордун кызматкерине айландым. Айтканын эки кылбай, караганым ага да жагып, кез-кезде таттуу жылмайып бизди кубантып калар эле. Бирок кароосу кетип, колу бутун кыймылдатканга шай келбей жата берди. Убагында улактай тыбырап турган маймыл мынтип коозудай жоошуп жатып калды. Устатым эч качан мага канча акчабыз бар экенин айтчу эмес. Бир канча күндөн кийин мейманкананын ээси бөлмөнүн ижара акысын сурап жатканын айтты. Чөнтөгүндө болгону 2,5 франк калганын, дарылар менен бөлмөгө берчүү карызыбыз 40 франктан ашканын кайгыруу менен билдирди. Анткени менен бул жерден кете алмак эмеспиз. Эгер Жоли кор оорубаганда эчак эле жолго чыгат элек. Бирок анын сакайуусу үчүн жөнөкөй бөлмө эмес, жыпчылуу бөлмөгө муктаж элек. Устатым колун бооруна кайчылаштырып ары бери басып жүрдү. Кейпи бир нерселерди ойлонуп жаткандай. Бир маалда токтой калып, «Концерт беребиз», деди. «Кантип беребиз концертти? Ким менен ойнойбуз? Зербино Дольче жок. Кайсы оюндарды тартуулайбыз?» деп сурагым келди. Бирок батын алган жокмун. Оозумду таптап барып тим болдум. Мындай суукта оюн уюштурууда оңой иш эмес экенин ойлонуп отурганда устатым дагы үн катты. «Даярданалы. Өзүм жалгыз концерт берем». Устатым алдыңкы кабатка сахнасын даярдады. Чоң тобу келдикке барып,
чөнтөгүндөгү акыркы 2,5 франкка бир канча шам сатып алды. Аларды жарым-жарымынан бөлүп, сахнаны жарык кылуу үчүн ар кайсы жерге койду. Ошентип концерт коюу үчүн баары даяр болду. Жоликорду дагы бир ирет кымтылап, үстүн жапкан соң кучактап өптүм. Байкуш үнсүз ыйлап жатыптыр. Биз менен кошо кеткиси келип, көздөрү жылтырайт. Кароосу кеткен колдорун генерал формасын көздөй жаңсап, кийгиси келгенин билдирди. Эгер анын ою менен болуп, кийинтип алып оюн койгонго алып барсак, аны өз колубуз менен өлтүргөн болмокпуз. Канчалык түшүндүрсөм да, болбой бизди ээрчип туруп алды. Ооба, сахнага чыгып, оюн көрсөткүсү келип турду. Көзүн жалдыратканы, тултуюп таарынганы, барам деп ээрчип белги бергени жүрөгүмдү эзип, кадимкидей ыйлатты. Виталис да аны өөп коштошкон соң, астыңкы кабатка барып добул басын уруп, элди топтоо үчүн бөлмөдөн чыгып кетти. Мен да анын артынан чыгайын деп жатканда, адаттан тышкары бир окуя орун алды. Жоликор менин сөөмөйүмдү кармап алып, такыр кое бербей койду. Бир канча мүнөт кете албай туруп калдым. Сырттан добул бастан үнөө угулду. Колун көтөргөнгө жарабай жаткан байкуш маймыл дайыма угуп жүргөн добул бастын үнүн угаар замат ордунан козголуп таянып отурду. Аны кучактап өөп, кайра ордуна чаткырдым да, отунду көбүрөөк калап коюп, ыйлаган бойдон калган маймылыма кол булгап бөлмөдөн чыгып кеттим. Сахнада Капи экөөбүз да оюн көрсөттүк. Бирок элдин көңүлү устатым ырдаган кезде ачыла баштады. Устатымдын ушул күнгө чейин мындай берилип ырдаганын уккан эмесмин. Көрүүчүлөр кайра-кайра суранып жатып, көпкө чейин ырдатышты. Ырдап бүткөн соң баары туруп кол чапты. Көрүүчүлөр көп чогулганы менен шапкиге чогулган акчаны көрүп шаабайым сууду. Бирок буга да шүгүр, жоктон көрү жогору эмеспи. Көрүүчүлөр тараган соң элдин артында калган жашыраак бир айым келип, мен да ырчымын, бирок сизди тааныдым, көрүнбөй кайда кеттиңиз, деп устатымдан сурады. Кечиресиз, мен сизди тааный алган жокмун. Биз таанышпызбы? Сиз мени тааныбайсыз, бирок мен сизди тааныйм. Ырдаганыңызды көрүп, сизден эргүү алып, ырчылыкта көп ийгиликтерге жеттим. Рахмат сизге. Жок, сиз адашып жатасыз, деди устатым. Менин атым Виталис. Негизи ырчы эмесмин. Болгону кээде кем карчы үчүн ушинтип ырдап калмай жайым бар. Эмнеси болсо да могу акчаны алып коюңуз. Чоң рахмат, деди да столдун үстүнө 40 франк таштап кетти. Ары бери сахнабызды жыйнай салып бөлмөгө келдик. Мештеги отубуз алоолонуп күйүп жаткан экен. Караңгы кирип кеткендиктен шам күйгүзүп Жоликорду карадым. Байкуш маймыл төшөктүн үстүндө кыймылсыз жатыптыр. Тыңшасам дем алгандай түрү жок. Үстүнө англис генералынын кийимин кийип алган. Колун кармап, дене табын көрөйүн десем муп-мустак. Артымдан кирген Виталиске кайрылып, Жоликор тоңуп калыптыр, колдору таштай муздак, дедим. Дароо төшөккө туруп колун кармап, колтугун басып көрдү да, көзүнөн жашын кылгыртып, каргылданган үнү менен өлүптүр, деди. Байкуш Жоликор өлүп калган турбайбы? Андан соң мени 1000 ирет өкүндүрчү сөзүн айтты. Билесиңби, Реми, сени мисс Миллиганга таштап кетпей, өтө чоң ката кетиргенимди эми түшүнүп отурам. Кудум чоң күнөө кылгандай, Кудай мени жазалап жатат. Ооба, устатымды мени күнөөлөбөй, өзүн күнөөлөп жатканы, өзүнүн кылыгына кайгырганы жүрөгүмдү эзип кетти. Кайран устатым. Ал жерде көпкө тура алган жокпуз. Карыздарыбызды төлөп, буюм тайымдарыбызды жыйнап алып жолго чыктык. Тоолорду ашып, сууларды кечип, бет келген жолдор менен кете бердик. Бирок Виталис устатым өзү да ооругансып жүрдү. Балким чарчаса керек деп ойлоп койчумун. Анан калса ушунчалык узак сапарыбызга акыркы өткөн кырсыктар кошулганда, байкуш киши ичинен да, сыртынан да кемирилип кеткендей. 3-4 күн жол жүргөн соң чоң шаарга келдик. Виталис устатымдан каяка келгенибизди сурадым. Париждебиз, балам, деди мага. Ошентип көптөн күткөн Парижге да жетип келгенибиз менен чөнтөгүбүздө сокур тыйын калган жок. Болгон акчабызды мурдагы мейманкана менен Жоликордун дарысына бергенбиз. Ачка да болчубуз. Бут тартаарга алыбыз келбей калды. Күн суук болгондуктан колу бутубуз эпке келбей титиреп турдук. Мейманканага төлөгүдөй да акчабыз жок. Устатым, бир таанышымдын ыстык мончосу бар. Ошонун үйүнө жетсек эле жыргамакпыз, деди. Бирок анын дарегин так билбегендиктен ээрчишип жүрө бердик.
чоң көчөлөрдөн тар көчөлөргө өтүп, ал жактан туюк жолдорго кептелип, кайра артка чыгып жаттык. Устатым баягы даректи таппай аябай бушайман болду. Ал ортодо жөтөлү да күчөп кетти. Шайыбыз жок болгондуктан көп күч коротпойлу деп сүйлөбөй жүрүп отурдук. Күн баткандан кийин ит өлгөн суук башталды. Өпкөбүз да тоңуп баштагандай сезилди мага. Караңгыда адашып кетпесин деп устатым жетелеп алган кезде колу оттой ысып чыкканын байкадым. Тула бою бүт титиреп жатты. Бир маалда тыныгалы деп тура калганда: "Ооруп жатасызбы?" деп сурадым. "Ооба" деди. "Өпкөмдү кагынтып албадымбы деп коркуп турам. Бул суук менде ябышканы бат эле чыгат. Жылуу төшөккө, ысык сорпого, табы бар мешке жетип алсам гана. Бирок мунун баарын ким эле даярдап коюптур дейсиң? Мейли, жүрү балам, биз баса берели. Калганын көрөбү жатаарбыз." Ошентип түн кирип, тынчтык өкүм сүрө баштады. Бизден башканын баары жылуу үйлөрүндө жыргап куунап отурушкандай сезилди мага. Күндүз кар эрип, кечинде кайра тоңгондуктан жолдун кээ бир жерлери мууз боло түшүптүр. Улам тайгаланып жыгылып келаттык. Устатым такыр баспай калганынан сүйрөп эле калдым окшойт. Канчалык издесек дагы досунун үйүн таба албадык. Мындай суукта ары бери басып эле кутулбасак, бир жерде турсак тоңуп өлчүдөйбүз. Бирок устатымдын жөтөлү күчөп, таптакыр ыкшып калды. Акыры бут шилтегенге да дарманы калбады. "Балким бир эшикти такылдатсамчы?" дедим. "Жок" деди. "Жети түндө ким эшигин ачмак эле. Андан көрө баса бергенибиз олжо. Кеттик. Каяка барабыз эми?" Анткени менен устатымдын дымагы менен кээ жердеги өзүнүн алынан да көп эле. Ал каршы болгонуна карабай, 2-3 үйдүн каалгасын кагып көрдүм эле, эч кимиси ачкан жок. Шайы кеткен устатым бир аз басып эле кайра токтоду. "Болду, алым түгөндү. Ушул жерге көчүк басып эс алалы", деди ал. Тегеректеги үйлөргө байкоо салып, бир үйдүн саманканасына кирип жатууну ойлодум. Сыртта турганча далдуу жерге жатканыбыз кыйла пайдалуу эмеспи? Саманканага кирип тизилип жаттык, бирок баары бир жылыган жокпуз. "Мага ыктап жат", деди устатым. "Аркы капталыңа Капини кучактап ал. Анын жылуулугу сага да өтөт." Айтканындай кылдым. Үчөөбүзден кучакташып жаттык. Ошентип кантип уктап кеткенимди билбейм. Ойгонсом бейтааныш үйдө, чакан бөлмөдө жатыптырмын. Элеңдеп эки жагымды карадым. Мени тегеректеп бир канча киши турган экен. Бутуна жыгач кепич, үстүнө бооз күрмө кийген киши жанында турган 3-4 баланын атасы окшойт. Бир аз олку-солку болуп туруп: "Виталис кайда?" деп сурадым. "Балдардын улуусу. Атасын сурап жатат го", деди. "Жок", дедим. "Ал менин атам эмес, устатым болот." Балдар бири-бирин карап калышты. Ары барып кудум соттордо кеңешип чечим чыгарчуудай болуп, өз ара күбүрөшүп калышты. Андан соң кайра эле улуусу жаныма басып келип: "Ал тоңуп өлүптүр", деди. Башка союл менен чапкандай эле дегдирей түштүм. Көзүм караңгылашып кетти. Ишенгеним жок. Дал ушул маалда алтыларга чыгып калган бир кичинекей кыз кудум жакыны өлгөндөй атасын колунан тарткылап уңулдап ыйлап кирди. Атасы кызынын чачынан сылап: "Ооба Лиза", деди. Бул кабар ага катуу тийди. Бирок муну биз айтпасак деле полиция айтмакта. Итимдин дайынын сурадым. Уулуган бойдон сөөктү көмчү кишилерди ээрчип кеткенин айтышты. Байкуш Капи кандай акылдуу ит эле. Эң кайгылуу, түн балдарды да кыймыл аракети менен бырс күлдүрүп, көңүлүн көтөрчү. Эми мынтип өзү ыйлап, ээсин жоктоп коштошкону кеткен тура. Жанагы бакыран көз кичинекей кыз бир кесе сорпо куюп келди. Табитим жок болгондуктан алган жокмун. Жанымда турган атасы: "Ичип ал", деди. Лиза бир нерсе берсе, чын жүрөктөн берет. Сунган колун суутпа. Сен ачкасың, ооруп да калган окшойсуң. Тартынбай иче бер. Уялба балам. Лизанын атасынын айтуусу боюнча мени деле көңөрүп тоңуп калган жеримен таап алышыптыр. Капини кучактап жатканым үчүн аман калган окшойм. Балким мен аны куткаргандырмын. Жаным Капи, кайдасың? Сорпону түгөткөн соң өйдө турдум. Күрмөмдү кийип сыртка чыгууну чечтим. Устатымды узатууга сөзсүз катышышым керек эле. Тиги киши таңданып: "Уулум, кайда барганы жатасың?" деп сурады. "Жаназага", дедим. Устатымды акыркы ирет көрүп коштошуп калайын. Ал менден каяка бараарымды,
Бул жерде тааныштарым бары жогун, кайдан келгенимди, мындан кийин эмне кылаарымды сурады. Мен башыман өткөндөрдү колумдан келишинче түшүндүрүп бердим. Сөзүмдү жыйынтыктап калган кезде эшикти бирөө тытып кирди. Капи келди, мени устатыма алып барат дедим. Чын эле Капи экен, мени издеп келиптир. Көп өтпөй полиция келип, өздөрүнүн имаратына алып барып суракка алып баштады. Менден Виталис менен кантип, кайдан таанышып калганымды, ал тууралуу дагы эмнелерди билеримди сурашты. Болгонун болгондой айтып бердим. Ошол жерден өтө маанилүү бир маалыматка ээ болдум. Полициянын башчысы: "Анын чыныгы аты Виталис эмес, уулум", деди мага. Ал атактуу италиялык опера ырчысы Карло Бальзан болчу, раматылык. Бир жолу ооруп, үнүн жоготуп алган. Ошону менен эч кимге көрүнбөй, дайынсыз жоголду. Атын өзгөртүп, эт үйрөтүп театр коюп кетиптир деп уккам. Тааныштарын тааныбай койчу экен. Себеби абдан уялчу тура. Мен анын өлүгүн тааныбаганым менен чөнтөгүндөгү паспортун окуп, ошол ырчы экенин билдим. Устатымды эртеси жерге бермей болушуптур. Өлүмүнүн себебин териштирмей болушкан экен. Полиция кайра баягы үйгө алып келип таштап кетти. Эртеси ойгонгонумда дене табым көтөрүлүп, от жалын болуп күйүп жатыптырмын. Колу бутум калтырап, ордуман турганга шайым жок. Менин да жоликордой болуп, өпкөмө суук тийсе керек. Ошентип устатым менен коштошууда насип болбоду. Айга албай көпкө жатып калдым. Эгер дарыгер убагында келип текшерип, үйдүн ээси кам көрбөгөндө, балким тагдырым жоликор менен устатымдыкындай аяктамактыр. Үйдүн ээсинин аты Аквин эле. Дыйканчылык кылат экен. Ал менен күн сайын маектешип жатты. Сакайып калганымда, кете турган оюмду айтып, өз оокатымды кылып, нан таап жешим керек дедим. Бирок ал киши буга көнгөн жок. Ансыз деле сенин суукка урунганыңа, устатыңдын тоңуп өлгөнүнө ушул тегеректеги кошуналар өзүбүздү күнөөлөп отурабыз. Корообузга чейин келген конокторду кантип көрбөй калдык билбейм. Балким силер эшик каккан эместирсиңер. Же биз укпай калдыкпы? Же эч ким жашабаган үйлөргө барып алгансыңарбы? Айтор биздин үйгө келсеңер, дароо киргизмекпиз. Эми мен сени кетире албайм. Ансыз деле эч кимиң жок экен. Өзүм чоңойтуп эс тарткыча карайм. Эгер биз жакпасак, жок дегенде жазында кет. Азыр кышында жолго чыга көрбө, деди ал. Балдарда менин ырдаганыма, аспап черткениме кызыгып, биз менен кал деп туруп алышты. Балким өнөр билбесем кал дешмек эмес беле. Ким билет. Өнөрлүү өлбөйт дегендей, жөндөмүмдүн арты менен көп бир туугандуу болуп, ошол үйдү байырлап калдым. Үйдүн кечүү кызы Лиза гармоникамды көрсөтүп, бир нерсе дегиси келди. Андан "Четкиң келеби?" деп сурадым. Ооба дегенсип башын ийкеди. Ага эң шаңдуу обондорду чертип бердим. Капи экөө кечке бийлешти. Алардын кубанганын көрүп, мен да тынбай черте бердим. Андан соң кайгылуу музыкаларга кезек келди. Кыз эки музыкадан кийин эле башын атасынын тизесине жөлөп, эшкирип ыйлап кирди. Атасы кызын көрүп: "Болду балам, Лизам кайгырып жатат", деди. Кыз эмне себептен мынчалык ызалуу экенин такыр түшүнбөй койдум. Музыканы аягына чыгара чертпей эле сыртка чыгып кеттим. Капини да ээрчитип алып, көчө аралап бастык. Кийин уксам, ал балдардын апасы бир жыл мурда аркы дүйнөгө аттанган экен. Күн өткөн сайын өзүмдү жакшы сезе баштадым. Жаз келсе, үйдө ичип жеп жата бербей, Аквин атанын чарбасына жардам берип, тамак ашымды актасам деген ойдо жүрдүм. Бир чети өзүм иштеп акча таап көнүп калган жаным, бирөөнүн балдарынын ырыскысын жеп отурганым үчүн абдан ыңгайсыз болуп жүрдүм. Ошентип бакчада иштөөнү, Аквин атанын эмгегин актоону күтүп жүрүп, жаз да келди. Алгач мага жеңил жумуш беришти. Жазында кээде суук болгондо үшүгө албасын деп, кечке жуук жаңы отургузган жашылча жемиштердин үстүн жаап, эртең менен кыроо кеткенде кайра ачмай. Күндүз суу сээп, айрымдарын чымчык жеп кетпесин деп, үстүн чырпык менен тосуу жумушу да мага берилди. Акырындык менен Аквин ата мага жаңы жумуштарды тапшырчу болду. Ишим көбөйгөнү менен чарчамак турсун кайра жеңилдеп калдым. Себеби иш менен алаксыган кандай сонун. Анын үстүнө бул үй бүлөнүн ишин кылуу, аларга болгон айтылбаган карызымды төлөп жатам деген сезимдерди жаратып, кишинин жүгүн кадимкидей сыйрып түшөт экен. Бир чети бактылуу да болчумун. Үй бүлөм бар.
баш калкалаачу жайым, таза шейшептүү төшөнчүм бар эле. Мурда эртең эмне жейм деп сарсанаа болсом, эми ал жагынан жаным тынч. Аквин атанын балдары менен тил табышып, бир туугандай сырдашып калдык. Кечки тамакка отурган кезде Аквин атанын аңгемелерин, башынан өткөн кызыктуу окуяларын тыңдаачубуз. Ал да бизден ал акыбалыбызды сурап маектешип турчу. Ар жекшемби күнү түштөн кийин бакчага чогулушат. Мен болсо аларга шаңдуу бобондорду ойноп берем. Ошентип күндөр аккан суудай шуулдап, арадан 2 жыл өттү. Ал ортодо Парижди жаттап, кол жерлерин кыдырып, билбеген жерлери менен таанышып чыктым. Лиза музыкага аябай кызыккандыктан аспаптарды черткендерди үйрөтүүмдү суранды. Жөндөмдүү кыз экен, көп өтпөй черткенди да үйрөнө баштады. Бирок канчалык бактылуу болсом да, жүрөгүм түпөйүл болуп, бир нерсе кууптондуруп жүрдү. Ооба, мен качан өзүмдү бактылуу сезе баштаганда башыма бир кырсык келип турчу. Бир заматта кирип келип, бир заматта бактымды жулуп кетер эле.